Бүгүн Кыргызстандын бардык аймактарындагы мектептерде акыркы коңгуроо кагылып, кызыл кыядагы номер 6-чы мектепте да салтанат белгиленди. Мында Токтогул Сатылганов атындагы бул билим өргөсүнүн 28 бүтүрүүчү 11-чи классты аяктап жатат. Бүтүрүүчү окуучуларыма биринчиден ден соолук каалаймын баарына. Алдына койгон максаттарына жетсин баары, орундалсын. Мына 23-24 май күндөрү ОРТ тапшырып чыктык. Жогорку окуу жайларга тапшыра турган окуучуларыбыз көпчүлүгү. Ошо ОРТ'ун жыйынтыгы дагы жакшы чыксын, ийгилик каалаймын баарына. Ушу мектептен алган билимдери жугундуу болуп, ушу келечекте Кыргызстандын келечегине жараган илимдүү, билимдүү уул кыздардан болуп чыгыштарына тилектешмин. Шаардагы 13 мамлекеттик мектептерде акыркы коңгуроо салтанаты көркүнө чыгып, 323 окуучу мектеп менен кош айтышууда. Ошондой эле миңден ашык окуучу 9-чу классты аяктоодо. Номер 6-чы мектептин жыл ичиндеги жетишкен ийгиликтеринин жыйынтыгы менен мыкты көрсөткүчтөргө ээ болгон мугалимдер жана окуучулар түрдүү сыйлыктар менен сыйланышты. Анан мына шаарыбызда 323 бүтүрүүчү мектепти бүтүп, чоң жолго аттанып жатат. Мен ошол бүтүрүүчүлөрүбүзгө баарына биринчиден ийгилик каалап кетким келет. Мына жалпы республикалык тестилөөнү кечээ мурунку күнү тапшырышты. Ошол тесттен жакшы балдарды алышсын, жогорку окуу жайларына кабылоого, башка окуу жайларга кабылоого тапшырышып, турмуштан өз жолун таап, ийгиликтүү инсан болуп, өзүнүн шаарын, мамлекетин сүйгөн алдыңкы адамдардан болушуна мен тилектешип келем. Биз болом, олимпиадаларга катышып, баарына үлгү болом. Ал эми 11 жыл бою билим алган мектебин аяктап жаткан бүтүрүүчүлөр толкунданып турушат. Эми алар бул билим уядан алган билимин колдонуп, өлкөнүн келечегине жараган инсандардан болууга максат кылат. Турмушка жаңы кадам менен багыт алган бүтүрүүчүлөрдүн жолдору ар башка. Андыктан бул күн алар үчүн унутулгус элестерди калтырат. Азыркы кезде 11 жыл алган билимибизди ОРТ'да дагы жакшы жыйынтыктарды алабыз деп үмүттөнүп жатабыз. Келечекке койгон максаттарыбыздын бири бул эң биринчиси бул элге керегибиз тийип, мектептин атыны ошондой эле Кыргызстаныбыздын бул дүйнөгө даңкын чыгарып, мекенибизге болгон салымыбызды кошууга аракет кылуу болуп жүрөт. Аябай эле тез өтүп кетти десем болот. Убакыт учкан куш демекчи. 11 жыл замат да көз ачып жумганча өтүп кетти. Толкунданып турат чындыгында, анткени 11 жыл окуган ушул классташтар менен коштошуу, ошондой эле билим берген биздин мугалимдерибизге терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Бизди сыйлап, бизди жакшы караган үчүн аябай ыраазымын. Ата энелерге да аябай ыраазымын. Алар бизди ошо кыйнап, бизди кыйналбасын деп ошол секомдорго алып барып, акчаларды төлөп, бизди мына ушундай кийинтирип жүргөн үчүн, ушул абалга жеткирген үчүн аябай чоң ыраазымын. Акыркы коңгуроо аземине мындан 20-30 жыл мурда бүтүргөн бүтүрүүчүлөрү да чогулушту. Ушул 30 жылдык юбилей экен, ошон үчүн ушул чогулуп классташтар менен 20 жылдык, 10 жылдык, 30 жылдыкка келип ушул мектебибизди бир көрүп, өзүбүздүн салымыбызды кошуп, колдон келген жардамдарды көрсөтүп кетели деп ойлоп турабыз мыйманда. Биз 30 жыл ичинде эмне кылдык? Чоң окуу жайларда окудук, кесиптин ээси болдук, чоң эне чоң ата болдук, тайын эне тайын ата болдук. Көп деле жетишкендиктер болду, жакшы. Анан ошо 93 жылы бүтүп, быйыл бүгүн ошо классташтарыбыз менен жолугушууга келдик. Бүтүрүүчүлөрдү куттуктап келген жергиликтүү бийликтин атынан шаардын биринчи вице-мери Жанышбек Курбанов Кыргызстандын экономикасын көтөрүүгө салым кошкон тармактардагы кесип ээлери болууга үндөдү. Мамлекет билимдүү жаштарга муктаж экендигин эскертип, бүтүрүүчүлөргө ийгиликтерди каалады. Өзүңүздөр сүйгөн, өзүңүздөр тандаган кесиптин ээси болушуңуздарга тилектешмин. Дагы бул кесип тандоодогу мен сиздерге кеңешим, Кыргызстан тоолуу аймак. Биздеги бүгүнкү күндө тоо-кен тармагындагы күчтүү адистерге муктажбыз. Башка мамлекеттерден чакыртып, биз аларды изилдетип, аларды жыйынтыктарын күтпөстөн өзүбүздөн ошол тоо-кен тармагындагы адистикти тандоого чакырам. Кыргызстандагы ички регионалдык дүң продукциясынын 50% жогору бул айыл чарбасын түзөт. Айыл чарба тармагындагы күчтүү адистер болушуңуздарга чакырамын.
Ал эми Кызыл Кыядагы Искак Разаков атындагы Сапат лицейинде 46 бала 11-нчи класты аяктап, окуу жылын ийгиликтер менен бүтүрүп жаткандыгын администрациясы билдирет. Ал эми быйылкы жылыбыз жемиштүү болду. Себеби республикалык олимпиададан тереңдетилген базасынан бизде математикадан 2-нчи орун болгон балабыз бар. Ал эми чет өлкөгө тапшырган окуучуларыбызга визалар чыгып баштады. Алдыңкы окуучубуз 2 күн мурун Америкага виза алды. Буюрса университетке кетип жатат. Калган окуучуларыбыз дагы Европанын Польшага, ал эми Кореяга кетип жаткан окуучулар бар. Жыл сайын бул билим уян аяктаган бүтүрүүчүлөрдүн 70% чет өлкөлөрдөгү жогорку окуу жайларын тандашат. Лицейдин акыркы коңгуроо аземинде салкаланган артыкчылык менен бүтүргөн 3 окуучунун сүрөттөрү мектептеги бурчка илинип, калгандарына медаль берилди. Ошондой эле тил билген окуучулар үчүн сертификаттар тапшырылды. Биз алдыда бул лицейден аябай көп нерселерди алдык. Кудай буйруса келечекке дагы кадамыбыз аябай көп. Лицейге терең ыраазычылык билдирет. Келечекте международный делага тапшырып, башка өлкөлөр менен иштешип, Кыргызстанга кайтып келип, чет өлкөдө окууну бүтүп. Мен математика тереңдетилген предметтен катышып, 2-нчи орунду багынттым республиканский олимпиадада. Окууну аяктап жаткан бүтүрүүчүлөрдүн ата-энелери да катышып, балдарынын жетишкен ийгиликтерине күбө болуп, кубанып турушат. Вице-мэр Жаныш Курбанов аземге катышып, балдардын келечегине кең жол каалады. Алтынай Шайбезинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.